ушинтип кайык чатып, жайдаңдап жүргөн жакшына кайгызым деп жайнатып койсо, мен ушинтип отура беремби? Эй айлана эл журт, ушунчалык дагы мыкачылык болобу? Айдай кызым 28ге тул элек, 28ге тул элек. Колумда 1 жаш 2 айлык баласы бар. Эмчегинен сүт агып турду, агып турду. Ушундай мыкачы болчу. Мен өзүм мен жаркыраган кызымды 2 жарым сааттын ичинде өлтүртүп коюп отурамбы? Мени мына жерим күйүп атат, мени мына жерим күйүп атат. Эң кичинекей кызым мен, эң кичинекей болгон экене кызым бар. Атасы жүрөгү кармап азыр ошто жатат. Менин талабым ушул. Өмүр буну жөн эле атып эле атууга өкүм жок дор. Билип атам мен. Өмүр ойго камап берсин. Мен балам үчүн баардыгын алып жетем. Мен себеби менен эмин. Мен эмин. Мен ушундай өзүмдү өзүм жеп атам. Мен өзүм баламды коргой албаганына билет. Эзилип атам мен. Менин жүрөгүм күйүп атат. Ошонун деле энеси бардыр. Менин нерелерим чырылдап ыйлаганын угуп турат. Ушундай жерде жашайт. Үйүн жок кылсын, кетсин, кетсин. Мени ооруп атат. Тез келсин деп мына абасына звонок кылыптыр. Мен эми кайненеси окшойт деп эле бардым. Мына кайным чыкканда машинага сен эмнеге кетип атасың дедим муну. Десем мен деле көрүп келейин жеңе деди. Дегенде эле машинаны айда дедим. Айда 15 мүнөттө жетип бардык. Биз барсак эме келип милициялар келип бүтүн алып кеткен экен. Эми каның сар менен көрдүм. Кичинекей эле бир арыкта толо кан, эй толо кан. Ой кан, бул кан корчу, кан кор. Мен эй эме протоколду сынып калган турбайбы деп эле бардым эле. Мен кайненесин эле ойлоп барган, мен өзүм балама ыра көрбөдүм. Ошо чыркыраган кайненеси дагы инсульт алган аял. Бир жак мынандай немеси иштекенин сезбейт. Эми ошонун шору, ошонун шору, менин шорум куруду. Менин шорум куруду. Кайнесен корганы. Аны дагы кылмап таңга маал келди. Менин талабым ошол. Алакмак бул жер жүзүндөгү орун жок. Орун жок, орун жок. Мен дагы сиңдими жууганы кирдим. Ошо жерге жыгыткан дейт бир улук дейт. Бирок биз көрбөдүк кызды. Жууганы киргенимде ушул жер кан болуп турат. Тайпындары бүт кан, биз жаңы жаткырган тайпыны дагы кан болду. Башын этияттап кармап жуудук. Ушул жерине балта менен 2 чапкан деген мени койупту. Анан кийин ушулар бүт кан да этияттап жуудук. Менин талабым урматтуу Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев, ушул баланы өмүр боюга камап бересиңер. Эмчекте 1 жаш 2 айлык бала, эң чоң баласы кызы 6 жашар. Андан кийинкиси 5 жаш, 3 жаш, 1 жаш 2 айлык бала калды. Балдар ар кимдин көзүн карап жалдырап ыйласа жүрөгүбүз канап атат. Биздин үнүбүз бийликке жетсин. Менин талабым ушул. Мен ошо ороп келген больницадан морттон алып чыкты. Мортто мага ар жерде айтышты. Бул деди сүт баласы бар дедим. Мына жерде бир эки эле тамыр кармап турат деди. Дени тери эле кармап турат деди. Башын этият кылыңыздар деди. Бопту деп алып келдик. Эгерде кан аз кеткен, кан ошо жерде көп кеткен. Кан көп кеткен.